Сиздерге аргумент катары айтып коеюн. Бул жерде жоопкерчилик кайда? 2018-жылдын бюджети аткарылбаган, 2019-жылдын бюджети мына аткарылбай келатат. Кечээ социалдык коргоо министри Улукбек Кочкоров айтып атат: мага 11 миллиард сом бөлүндү, 60 миңге пособие алуучулар көбөйдү менде деп атат. Бирок бул жерде бюджетте мен карасам, 11 миллиард эмес, 9 миллиард 900 миллион коюлуп атат. Кимге туура болуп атат, кимге туура эмес? Кийинки маселе, урматтуу коллегалар, мына сиздерге мен кайрылып кетем. Мына 2018 бюджет аткарылган жок. 2019, мына кечээ ГТС менен ГНСтин жетекчилерин алышты, бюджетти толтуруп алыш үчүн доход части, киреше булагы аябай төмөндөп кетти деп жумуштан алышты. Жумуштан алышты. А жоопкерчилик кайда? Мен сиздерге, урматтуу коллегалар, мен мындай сунуш киргизет элем. Ушул мыйзам долбоорго келет эртең бүрсү күнү, карайбыз дагы. Сиздер да ошол боюнча дагы бир өзүңөр көңүлдү буруп, өзүңөр да пикир айтсаңар. Мындай бир норма киргизейин деп атам ушул мыйзамга. Мына, Табылды Капырович, сиз комитеттин, бюджет комитетинин төрагасы болгонсуз. Бюджет, финансы жакшы билесиз сиз. Сиз дагы ошол көңүл буруп койсоңуз. Расмий тилинде жазганмын. Статья 19.1. Биз биринчи статьядан баштап биз негизги параметрлерди бекитебиз. Киреше, чыгаша, дефицитти. Бул мыйзам. Бул мыйзам. Эгерде азыр жол эрежесин бузсак, мыйзам бузулду деп эсептейбиз да, штраф коюлат. Ал жерде жоопкерчилик бар. Мына ушундай 19-1 деген статьяны киргизип атам. Неисполнение республиканского бюджета Кыргызской Республики на 2020 год по доходам и расходам, а также превышение предельного размера дефицита республиканского бюджета Кыргызской Республики на 2020 год влечет отставку правительства Кыргызской Республики. Бул мен официалдуу түрдө мен киргизип атам комитетке. Бул биринчи окууда да карайбыз, экинчи окууда да карайбыз. Анткени бул жерде дайыма биз бюджетти карап, бекитип берип атабыз. Аткарылышына келгенде эч кандай жоопкерчилик жок. ГТС менен ГНСтин биз жоопкерчилигин да, жумушун алып атабыз. Бирок терең карасак, экономика өспөй атат. Мына мен карадым. НДСте 815 миллион сомго эле көбөйүп атат. НДС, ввозимый из третьих стран, 525 миллион сомго көбөйүп атат. Бул кандай? Бул айтканы, бул өндүрүш токтоду деген сөз. Ошон үчүн бул бюджет документти биз терең карайлык, урматтуу коллегалар. Мен министр келсин, керек болсо премьер министр бул жака келсин. Ошол премьер министрден биз сурайлык. Анча мынча суроолорубуз бар бизде. Орчундуу суроолор. Рахмат.